Машалла, туугандар, бирден лайк бастырыңыздар. Азыр мына ушул тай 275 миңге алынды. Жазга бирге чыкмак экен. Жазга бирге чыгат а мына, бирге чыгат деди. Породасы эмне экен муну, билбедиңиздерби? Оригиналдан э. Жетелеп коюнчу кана. Мына ушул тай 275 миң болду. Азыр эл топтоп, соодадан бир аз кечке калдым. Билбейм, кызыккандар болсо, номериңизди айтып коюңчу. 500 менен. 0500 менен. 16. 16. 50 32. 50 32. Мына бою канча мынанын? Өлчөгөн жокпуз а, бирок мына мүчөгө карап, азыр ушул тай бизде Чүй Сокулукта 275 миң болду. Мына лайк басып туруңуздар, туугандар, бирден лайк басып туруңуздар. Ассаламу алейкум, урматтуу катталуучулар! Буюрса, бүгүн 5 апрель 2025 жыл, Чүй Сокулуктагы жылкы базарга келдик. Өткөндө айт болуп калды, базар күнү тартканга жылкы да аз болуп, тарткан эмесмин. Эми мына ушул жылкыны карап туруңуздар. Азыр мына ушудан баштайм, алдымдагыдан. Доллардын курсу 86,5дан. Азыр мына чекчеген тору кашкан. Жашы канча, шеп, мынанын? 10 айлык. 10 айлык а. Тиш пиши аштырап, аштырбайбы? 10 айлык тай, мына көрүңүздөр. Бут колдору узунка мынанын. Бунун породасы кандай болуп калат? Породасы абакана. Интернеттен эле эмес, базарда деле чекчеген нерселер түшүптүр. Бүгүн сиздики алды экен. Баасы канча бунун? 250 000 сом экен, туугандар, 200. Бою канча, шеп, бунун? 1,50 а. Мына ушул тай, туугандар, 250 000 болсо, ушуну азыр мен телефон менен бөлүп коеюн. 250 бөлөсүздөр, 86 6 болуп атат. Ошондо 2886 доллар болот. Мына 250нү 86га бөлөсүздөр, 2886 доллар. Бишкектен мына алсаңыздар, доставка деле кылып берип атышат азыр. Шеп, номерди айтып коесузбу, номерди? 773. 0773. 17 34 71. 17 34 71 а. 17 34 71, 0773 менен. Астыңкы коду +996 773 кылып жазасыздар, чет жактан көрүүчүлөр. Мына тайдын бүгүн негизи лидер тайлар бүгүн бизге келген экен. Сатылбайт дейт, сатылбайт экен. Уже мынандай бир жакшы капкара нерсе өттү, бул жүктөлөт окшойт, передачабы. Так, мына ушул жерде да тайлар турат мындай байланыпчы, бирок азыр хозяин тапкан жокмун, ким экенин мунан да сурап коеюн десем. Ары өспүрүм сезон болгонго. Байке, баасы канча бунун? Эркек а? Эркек, баасы 110 000 дейт, сурап аткан баасы. Тору кашка, тору кашка. Бунун жашы канча, тору кашка, шеп? Жазга 1 жаш да. Жазга 1 жаш. Бою канча ушунун? 1,45 өйдө, эркек. Баасы канча бунун? 210. 210. Породасычы? Россия. Россия а? Номерди айтып коесузбу? 708. 0708. 15. 15. 21. 21. 88. 88. Мына байкап көрөсүздөр, 1,45 өйдө, Россия жылкысы. Мына ушул жерде эле мына жакшы бир бооз бээ да турат. Бооз экен, мына негизи курсактуу болуп, айлантып көрсөтүп коеюн. Нурбек байке, мына канчанчы туту болот? Бешинчи. Бешинчи. Баасын канча деп атасыз бул каранын? 150. 150 000. Номериңизди айтып коюңуз. 709. 0709. 03. 03. 67. 67 97. Баасы 150 000. Бооз бээ, бою деле орто бойлуу, местный жылкы го дейм. Мына 150 000 дейт, бешинчи туйт экен мына тууса. Так, мына ушунун жанында эле мында да бир өспүрүм тай турат. Шеп, баасын канча деп атасыз? Мына тайдын баасын канча деп атасыз, шеп? Мына тартып берейинби? Тартпай эле кой дейт. Негизи баасын мынаны сурабадыңыз, баасы канча экен а? Баасын сурай берсек, тартпай эле кой деп байкебиз ар жакты карап алды. Мейли, эми башкасын уланта беребиз. Так, мына жерде дагы. Залкарбай, сен тай кара, сен сулуусуң, досум. Канча мына бул? Ассалому алейкум. Жакшысыңбы, жүрөсүңбү? Соолуктан жакшыбы? Шүгүр, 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 досум. Баасы канча баасынын? 110. 130 а. Жашычы? 10 айлык. Жашы 10 айлык дейт, баасы 130. Бою канча барып калат, ака, мынанын? 1.45 плюс көз өлчөм менен. Жетилеп койчу бир. Хой, хой. Мына. Мына ушул тайды байкап көрөсүздөр, баасын айтты. 1.45 плюс дейт. Жигиттин номерин жазыңыздар: 0702 120 123 800 деген номери. Так, мына жерде тайларда байланып турат семиз. 72 миңге, 72 миңге сурап атат, сойгонго экен. 72 деп атат, 72 000 дейт, кыскасы, сурап бер дейт. 72 миңге болсо алайын дейт. Булар сойгонго алабыз дейт. Мына 72 миңге болсо алабыз дейт. Мына ушул тайды, эркек тай экен. Так, ошондой эле мына жерде дагы бир кара, мына кунан чыкма дейт, азыр хозяины жок экен. Нурбек деген байкеники. Баасын 150 миңби, 160 000 деп айтып аткан мына кара кашка. Ушунун бою 1.55 плюс менен экен. Мына ушу кара кашка деп жазып коюңуздар, номерин комментарийга калтырып коем. Кайсы мына торбе сиздикиби, а? Торбе көк нокто. Тууса канчанчы баласы болот? Экинчиси. Экинчи баласы. Жашпы экен, а? Жашпы. Талаада эле жүргөн. Талаада, а? Арык дебейсизби, а? Арык, талаада. Желинине тартып көрсөтүп койсоң, желини түптөп баштады. Мына желини түптөп баштаптыр. Желини көрүп турасыздар. Так. Бээнин бою канча барып калат мунун? 1.55тин тегереги да. Местный эле бээби? Местный эле бээ. Местный. Баасын канча деп атасыз? Баасын 170 деп атам. Баасы 170. Жайдыргычтыр, талаада эле жүрөт. А, мына көрүңүздөр. Саалар. Саан жоош бээ дегендер болсо, мына буюрса, бул качанкы, кайсы айга барып калат туулганы? Бир айдын ичинде туйт го буюрса. Мына буюрса бир айдын ичинде туйт. Номериңизди айтып бериңиз. 705 89 05 05. 0705 89 05 05, а? Мына ушул номерге байланышыңыздар, баасы 150 000 сурап атат. А, 170, а? 170 000 дейт, 170 000 сурап атат. Мына түшүп берет экен. Азыр ортодо мына ушул кара тай ары бери секирип аткан кези. Шеп, канча деп атасың мына караны? 75 000 дейт. Эркек, а? 1 жашта, а? Жок. Күзгө. Күзгө 1 жаш болобу, а? Күзгө 1 жаш дейт. Бою канча чыгат? 1.40 барат, а? Чыкпай калабы, а? Ээсин кошо тартып кой. Айтпа. Эмне тартып атасың? Өчүрө алдыңбы? Тартылган жок, тартылган жок, сизди тамашалап атат. Баасы канча деди? 75 дедиңизби? 75 000 сом мына. Каратай. Номериңиз барбы? Айтып коесузбу? Номер бар. Айта бериңиз. 703 0703 73 73 19 19 69. 69. Эркек тай, күзгө 1 жаш дейт. Мына. Ушуну мына байкап көрөсүздөр. 1 жаш десе. Бүгүн базарга бээлерден дагы чоң-чоң бээлер келген экен. Мына уже жакын боз бээлер экен. Мына. Билбейм, ошону сурайын дедим да, негизи ким экен. Хозяин жок экен, а? Хозяин жок дейт, бирок жакшы ушул мында бир 3 бээ турат. Төртөө окшойт. Базарга алсаңыздар келе бересиздер. Мына. Туугандар, мына ушул навестин алдында дагы жылкыларды оптом менен алып келип камап коюптур. Бир үйүрдүккө окшойт. Бээлер бар экен астынан. Азыраак келип бээлерди тартып коеюн. Мына ушундай бээлер экен. Жерде кашка жүрөт. Чоң-чоң бээлер го дейм. Булар сатылып кеткен бээлер. Сатылды, сатылдыбы? Ассалам алейкум. Сатылат бээлер. А, сатылабы, а? Булардын бойлору канча шеп булардын? 65, 60 ушундай да. 1.65, 60 экен. Жаштарычы, жаштар канча булардын? 2, 3, 4 тууган бээ да. 2, 3, 4 тууганга чейин экен, мына көрүңүздөр. Россиядан келди го. Россиядан келген экен. Буден, Данчак, Англо араб дейт. Негизи мына бээлер чоң-чоң отборный бээлер экен. Буден, Данчак, Англо араб дейт. 3, 2, 3, 4 тууганга чейин дейт. Бою 1.65ке барат деп атат байкебиз. Мына. Бул жерде бир 10 баштан өтөт окшойт. Мына бес мисалы мына Англ араб дейби. Мына бээси мына жакшы бээ экен, мына көрүңүздөр. Буттары таза. Мына бээни көрүңүздөр. Так. Мына кашка бээси деле жакшы бээлер экен да. Мобу кичирээк бээ экен. Мына. Азыр баалары менен номерин айтып коеюн. Урмат байке, номериңизди айтып коесузбу? 0777 133 133 0 0 0 0 133 0 0 0. Бааларын айтып коесуз, канчадан жатасыз? 150ден жогору, 150, 170. 150дөн башталат. 230га чейин. 150дөн 230 миңге чейин, тандоого жараша экен бул жагына. Мына ушундай негизи жакшы биелерди көрүп атасыздар. Чоң чоң. Болду, мына буден дейт. Туруп алган окшойт мына. Мына буден дейт. Мынусу дончак дейт мына. Жакса, жанагы номер, связь номер экен. Байланып турган мына күлүк тайды көрүп атасыздар. 45 миңге бер дейт, 55ке ал дейт. Же 50дөн өйдө болот деп ошентип атат. Сатуучу сата турган байкебиз бул жакта турат. Мына ушул тайды 45ке сурады. Негизи кандай дейсиздер, ушундай тайлардын мына бою бир 30 35ке чейин да мынанын боючу. Эркек тай экен. 45ке кандай болот негизи? Алып жайлоо кое берсе, ушулардан негизи алган адам да пайда табабы? Чарба тайлардагы негизи азыраак эле түшкөн, туугандар, көбүнчө эле 40, 45, 50гө чейин баалар ушундайча. Мына тай эме ат сиздикиби? Ооба. Канча баасы? 250 сурап атабыз. Буту эмне болгон? Буту чабылган да булактан. 250 үйүргө жарайт, а? Ооба, үйүргө жарайт, каны бар. Каны бар. Линиясы бар. 250 миңдей. Жашы канча бунун? Жашы 7 азы. 7 азы. Эмне деген порода бул? Бул дончак аралаш. Аралаш, а? Боючу канча бунун бою? Бою 1.62. 1.62 үйүргө мына байкап көрөсүздөр. Баасы 250 миң. Номериңизди айтып коюңуз. 703 0703 00 12 11. 00 12 11. Үйүргө жарайт экен. Үйүргө жарайт. Мына тоого кое берсе дагы болчудай. Үйүргө жооп. Үйүргө, а, только, а? Үйүргө жооп. Мына. Буту чабылган да бул. Буту чабылган экен, а так мына үйүргө экен, көрүңүздөр. Дос, тайлар канча тайлар? Кунанбы, тайбы? А, байтал экен, 80. Мыналчы? Эркек экен, а? 55 миң сом. 80 миң сом кунан байтал, бою 1.50гө барат. Негизи бүгүн жылкылар бир аз азыраак, эртең болушунча жакшылап көрсөтүп беребиз. Видео лайктан басып, каналга подписка таштап коюңуздар. Кыргыз тилдүү каналдар эч кимиси акча төлөбөйт, туугандар, чисто сиздер үчүн мээнет. Элибиз базарды көрсүн, элибиз ушул жакта базарды көрүп, эми сатам дегендер болсо, эми өзүнүн жылкысы канча турганын билип алат да. Алам дегендер болсо деле, өзү эми мынанча миң алып келсе, мынандай тай алам же бээ алам, ат алам деп келсе болот да. Мына. А көп эле адамдардын көбүнчө шарты болбой, үйүндө же болбосо жумуштан бошобой калышат. Ошого мына сиздерге болушунча тартып көрсөтүп атабыз. Эртең дагы аракет кылам. Кимге эмне керек болсо жаза бересиздер. Комментарий любой видеонун алдында ачык болот.